Суу сыйлаган зор болот, суу кордогон кор болот деп, сууну кордоп коюп, биздин азыркы экология аябай бузулуп атпайбы? Сууну дейт. Кыргыздар сузуп алып, суунун өзүнө жуунбай, таштак жерге, кумдак жерге алып барып жууган экен. Таза сактаган экен. Суу эч качан башынан аккан суу аягына чейин тазакчы экен. Ошон үчүн аккан сууда арам жок деп жата калып ичибиз биз бала кезде. Азыр жата калып ичкенге болбойт да. Мына экологиялык тазалыкты биздин эл абдан жакшы сактаган. Жаратылышты сыйлабай президентибиз баш болуп тазалыкка көңүл буруп жашылдандыруу деген саясат жүргүзүп анан өзү таштандылар терип дагы үлгү көрсөттү го өткөндө. Ушундай муктаждык, ушундай зарылчылык келип чыкчу эмес да. Ашыкча кыйып токойду убайрам кылган эмес. Анткени эл өзү билимдүү болгон, экологияны таза сактоого элдин билими болгон. Бардыгын өз өлчөмү менен өз керегине жараша ашыкча коротпой туура пайдаланууну, ирээттүү, ыраттуу пайдаланууну билген да биздин эл.